Камчыбек балам, менин мананда бир кызым бар. О 90-жылдары союз ыдыраганда мен турмуштун айдан кой багып, чукурма чукур, зоомо зоо кеткенден кийин, бул Кукчак тезе төрөлгөндөн кийин апасы экөөбүз алып кеткенбиз. Ол кайтып 2 жыл өткөндөн кийин, 3 жыл өткөндөн кийин күбөлүк бер десем, күбөлүк бербей койдулар. Мына ушул азыркача күбөлүгү жок. Беш баласы бар, беш, беш. Же мектепке албайт экен, же больницага киргизбейт экен. Бул простой эле. Мен ошол мына Сармогол айылындагы, Сармогол айылында туулуп, ошондо чоңойдум. Балдардын баардыгы ошондо неме кылды. Ошол Сармоголго барып, көргөн билгендерге айтып, жаздырып келсем да, бербей койду паспортту. Кудду мен али бир десант, шпион катарында көрүндүм да буларга. Вообще эле бере албайбыз деди. Анан бир эки үч немеси пул алып алып эле бүткөзбөй, бир жылдан сүзүрөп жүрдү. Кечээ жакында бир немеси пул алып алып 30 000, 40 000. Мен 5-6 күндө бүткөзөм деп, 6-7 айда зорго документин да бере элек. Калп эле бир бирлерди айтып, ушундай кылды. Бул кызым азыр беш баласы бар. Күйөөгө тийгениге 7-8 жыл болду. Бул баланын ата энеси жок, күйөө баланын. Бир тууганы да жок. Жардам бере турганы жок. Кыйналып, үйлөрү жок, квартирада жүрөт. Бир жерге барса эле паспортуң кана дейт экен. Ушуга бир паспорт жагын жардам кылып алып берчи. Бир кой союп, сенин бир жолуңду ачайын. Алла Таалам ар дайым колдоп турсун деп бир дуа алып берейин сага. Майлыбы, балам, Камчы? Алла ыраазы болсун, ушу бүт элге берсин, ушу не шайлоо болду, эмне болсо, сен үчүн мен даяр. Катта семьямын мен да. Баардыгы сени де, Садыр экөөңдү. Болду, балам, ушу сураныч, тез арада быйыл мына окуу болсо, эки баласы окуйт, албай койду. Кичине бир комнат квартирада отурат. Олам күнүгө тоболоң кылып, сен бакырасың, сен мындай кыласың дейт, зорлукчу эле отурат да. Үй жок буларда. Ата энеси кичиги деле өлүп калган. Бул кызымдын апасы өлүп калды. Болбосо ол деле ала албайды, кыйла жүгүрдү. Өлүп калды кечээ жакында. Мен 70ке кирдим мына. Эми шуну бир башкартып койбосом, бул паспорту болбосо, балдары да постоп, ич балага жарабай калат экен да. Майлыбы, балам, ушу сураныч сени. Эң точкасы сен болуп калдың. Угуп жатам, сен алып берип жатасың. Оруска дагы, кыргызга дагы, бейбичараларга. Бу Кыргызстаныбызда ошо бизге окшогондор көп эле экен. Бир бала кылып, аракет кылып, же бир ооз сөзүң катуу приказ берип койгун, өздөрү жүгүрүп келсин менин астыма. Ушулар аябай кыйналып жатат. Эми мен канча жашаймын, канча Алла Таалам өмүр берет, ону биле албайм. Өлгөнүмдө эми нааразы болуп кетпейин. Ушуларды бир үйлүү жайлуу кылып, бир неме кылсаң, ушул балдар сени унутпайт. Бизге ушу киши берген үйдү, документибизди ушул киши тууралап берген деп өмүр бою унутпаса керек. Мына эсиге кирип калды булар. Кичине балдар да эми мага жүгүрүп келеттер. Мен эмне кылайын эми, мен битке 6-7 миң сом пенсиям бар, ону берсем бир ай жейт дагы, бат эле түгөйт. Кымбатчылык. Кызым менен күйөө балам битке таталар эки жакта иштейт, күнүмдүк немеден ашпайт экен булардыкы. Жер алышса, жер алып берейин десем, миллион дейт. Ушундай болуп аябай кыйналып жатат да. Апасы болсо ушулардын абдан эле кан кусуп жүгөрүп, былтыр өтүп кетти. Аябай кыйын ушул балдар. Ушул айыл боюнча ушулар, биздин Сармогол айылы боюнча ушулардан кыйналган эч ким жок болсо керек. Анан булар о жер бу жерге барып иштейт, кирпичный заводко иштейт, онду иштейт, мунду иштейт, балдарын камап коеттор үйгө. Эми адам коркот да экенсиң, иштеп жатсаң неме болот экен, коркот экенсиң. Мен да мына ушулардын дагы жардамым тийбей деп иштеп жатам, окуп атам, айланайын, сураныч. Ошондой эптеп башка калап кыштап жататтар. Быйыл мына үчүнчү жыл болду. Бизге бир жардам керек. Менин 6 эле миң сом пенсиям бар чындыгы. Анан. Өзүм азыр 70ке кирип калдым, кудай кааласа. Ушу балдарга бир документти тууралап берсең, өмүр бою унутпайт. А эми мен эми Аллам билет, эми канча жашка кирем дагы билбейм. Мына ушу балдардын эсте каласыңар. Булар мүмкүн чоңураак ишти иштеп калабылар. Мүмкүн, Кудайым жолдорун ачса, силердин ордуңарга барып калабы. Постоюп калат экен, документиң жок, сен мынандай тур деп, ошондой гаптар сөз экен. Куду али бирөө талаадан таап алгандай. Мен күнөөкөр болуп калдым, апасы күнөөкөр болуп калды. Убагында документ алып бер дейт ушуларга. Насип экен, ушул мына сага турмушка чыгып, мен деле үндөбөдүм, экөөбүз угудуңдап иштеп билгизбейт экен. Эптеп тирикчилигин өлбөстүн күнүн көрүп жататтар да. Ушу эл катарга кошуп кой, балам, ушуларды. Сураныч. Көп көптөн сураныч. Намазда да сенин өмүрүңдү, Садыр экөөңдүн өмүрүңдү тилейбиз. Я Раббим Алла, Алла Таалам оң көрсүн, ишиңди ырабат берсин. Аллаху акбар. Мына ушулар. Кана, дуба кылгыла. Камчы абаңарга, Садыр абаңарга көп көп жылдар иштесин. Ден соолуктары жакшы болсун, өмүр берсин. Мамлекетибизди өнүктүрүп, бизге окшогон аксакалдарга, мына ушу силерге окшогон майда балдарга Алла Таалам диниге салып, жакшы жолдорду көрсөтүп, жакшы иштерге коюп, үйлүү жайлуу кылсын. Аллаху. Амин.